You found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. Кутмандуу күн жалпыңыздарга! Бүгүн KG Недвижимость агенттигинин кезектеги сделкасы өтүп жатат Москва Ситиде. Анан кардарыбыз Осмонова Назгүл эжеке, турак жайлуу болушуңуз менен сизди чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Бат эле, негизи ушунчалык бат болду. Назгүл эженин жолу дагы ушунчалык жеңил экен. Бизге кайрылгандан кийин эле, одобрение келгенден кийин үй тандоо процесси дагы ушунчалык тез болду. Андыктан келиңиз, сиздин ушул процесстерге оюңуз кандай, ошол жөнүндө дагы угалы. Саламатсызбы! KG Недвижимостька чоң рахмат. Бир айдын ичинде баары бүттү. Одобрение келгенден кийин эле сразу үй көрдүк. Ошо бир айдын ичинде баары тең, ошо документтердин баары бүттү. Анан ошо банктан кичине ставка, пониженный ставка беришти. Ага канча төлөдүңүз, Назгүл эже? 286 000. Ошо менен ставкасы арзандайт экен. Негизинен бизге 11,90 проценттик ставка менен берилген. Ошол опцияны төлөгөндөн кийин ставка автоматтык түрдө 10,4 процентке түштү. Демек, бул опция сизге жактыбы? Кийинкиге жеңил болот да. Эң жакшы. Дагы бир ирет чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз сизди. Өзүм толкунданып, эмне дээримди билбей атам. Баары тең сунуштайбыз, конечно. Бир айдын ичинде ким эле квартиралуу болот? Баары тең жакшы болду, ыраазымын чоң чын жүрөктөн. Мынакей, мекендештер, сиздер дагы ушундай турак жайлуу болууну кааласаңыздар, анда сиздерди дайыма биздин кеңсебизде күтөбүз. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positive.